Адатта биз театр сахнасынан татынакай артисти кооз жасалгаланган декорацияны көрөбүз, бирок анын артында кандай эмгек жатканын биле бербейбиз. Мына ушул биз турган жай ушу театрдын көркөм ишканасы десе эч ким ишенбесе керек. Бул жерде 40тан ашуун жумушчу оор шартта эмгектенип жатышат. Ушу 1980-жылы курулган жай бир да жолу оңдоодон өткөн эмес. Мына ушул жабдуулар да абдан эскирген. В 93-м году я как пришла ученицей, так тут и осталась. За все это время у нас лично в обувном цеху, могу сказать за наш цех, оборудование не менялось, ничего нового не поступало. Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын көркөм ишканасында декорациялык жасалгалар, артисттердин кийимдери даярдалат. Түйшүктүү жумушка жараша татыктуу шарт болгон эмес. Цехтер, жер төлөсү, жылытуу системасы, айтор баары талапка жооп бербейт. Өрт коопсуздугу да камсыз кылынган эмес. Имаратты пайдаланууга жараксыз деген бүтүм чыккан. Сваркалап биз ширетип берди жасасак, экинчи жери кайрадан суагып эле, суатып эле ушундай бир дайыма бир кыйынчылыктарды көрүп келет да. Азыр эми мына өзүңүздөр да байкап атасыздар, бу жерде сырас аябай катуу жыттанып турат. Анан бул жерде имаратта көп жеринен жаракка кеткен. Эми көркөм ишкананын жаңы имараты курулганы жатат. Анын аянты азыркы эски имараттан кыйла чоң болуп, тиешелүү шарттарда каралат. Ошол жерди өткөрүп алгандан соң проектиси иштелип чыкты. Мамлекет тарабынан акча которулуп берилди бизге азыркы учурда. Биздин Маданият министрлигинин ушул опера балет театрынын ушул эсебинде акча да которулуп берилди. Мына биз буйруса өзүбүзгө жерди өткөрүп алгандан соң ыкчам түрдө курулуш иштерин баштайбыз. Ишкана опера жана балет театрынын карамагында болгону менен Бишкектеги баардык театрлар үчүн кызмат кылып келатат. Силер азыр жылуу убагында келип калдыңар, кыштын ортосунда деген кээде бул жерге ит да тура албайт. Ошонун айла жок жана эжелер ушу балдар иштечи, мына монту көрүп атасыздар, сүрөт тартылат, тигилет. Швеянын эки түрү бар. Бирөө машина менен астында швея тигет жана формаларды. Буякта болсо ийне менен тигип бири-бирин кошуп, анан бир машинабыз бар тигине, эскилиги жеткен. Ошо менен кошуп түздөп тигип чыгышат. Эски имарат бузулуп, анын орду башка мекемеге берилмей болду. Ал эми театрлар үчүн кызмат кылган көркөм ишкананын курулушу жакын арада башталып, жыл соңуна чейин аяктаары күтүлүүдө. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.